Кана, келе бер. Келе бер, кана, эне, туулган күнүңүз менен деп бетинен өөп, жыттап коебуз, а? Кана, сүйлөй бер, сүйлөй бер. Азамат кыз экен да бул. Күнүңүз менен, эч качан ооруба. Бирден сүйлөгүлө. Биз сизди жакшы көрөбүз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Жакшы басың. Оорубаң эч качан. Энебизге окшошпойт экен ушул да. Окшош экен, окшош экен. Ооба. Кана, кучактап өөп коебуз, кана. Азаматсыз, азаматсыз. Энеңе бир ырдап койчу. Кана, бир ырдап койчу, кана. Ырдап берип койчу. Не деп, песня деп коебуз, мына болуп калды, а, бирок толкунданып кетти. Кана, жигиттер, кана. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Ай, азамат, азамат, азамат. Кана. Эне, өмүрүңүз узун болсун, көп жашаң. Азаматтар, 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 урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул ыйлап аткан кыз небереси чын чынына келгенде өң түспөлүү энебиздин копиясы экен. Ушунчалык окшоштурдум. Кудай буюрса, энебизге окшогон эң бактылуу энелердин катарын толуктайт деп тилек кылабыз биякта дагы, кудай буюрса. Жүргөн характерлери дагы бүт окшош. Баары окшош. Баардыгы сүйлөгөндөрүнөн бери. Эң бактылуу кыз болот, кудай буюрса. Замечание койгондорунан бери. Тазалыгы десеңиз, энебиздин тазалыгы, бийлегендери, жүргөн жүрүштөрү. Мына дагы бир жигит келатат, кана, небереси экен бул дагы. Жакшы башы, жакшы башы. Ой, азаматтар, азаматтар, кол чаап коебуз. А эң чоң небереси өзү бакканбы? А, мынакей, мына, кана. Чыныртып. Жакшы сөз сүйлөп коебуз энебиз жөнүндө, кана. Жаным менен менин алтындай энем. Дагы көп жашаңыз, ушул оорулардан сакайып кетиңиз. Эч качан кыйналбай жашооңузду жакшы Менин аялым чай ичирди. Үйлөйүн деп атат. Жок, мына ушул жигиттин тоюнда энебиз басып кетет, кудай кааласа. Омин, омин деп туралы, а? Омин. Айтканыбыздын баардыгын Аллахым кабыл кылган болсун. Мына эң чоң небереси, эң өзү баккан небересинин сөзүнө ортоктош болдук. Кана, кийин дагы сүйлөй тургандар, эшик эликтерди жүргөндөрдүн баары, урматтуу көрүүчүлөр, Орусча сүйлөйбү. Орусча куттуктайбы. Давлат энебиз ушунчалык агынан жарылып турат. Дагы бир небереси келатат мына жерде, мынакей. Ой, азамат, азамат, азамат экен да. Кана, дагы бир Оштон келген коноктор дагы келип, кошулуп ташып сүйлөп калышсын. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин үйү толо, өзүнүн эң жакын адамдары отурушат. Ушунчалык бүгүнкү күн.